Жүзүмдүн курамында пайдалуу минералдардан эң баалуу болгон магний, кальций, калий, фосфор, темир, ошондой эле витаминдерден А, С, B6 витаминдери жана глюкоза, фруктоза камтылгандыктан организм үчүн эң керектүү жемиштерден болуп эсептелет. Жүзүмдүн бир канча сорттор бар экендигин жакшы билебиз. Бирок алдыңкы роликтерим ак жүзүм тууралуу болгондугуна байланыштуу бүгүн да ак жүзүмдүн пайда жана зыян жактары боюнча кыскача айтып беремин. Ассаламу алейкум. Сиздер менен кайрадан мен Бакыт Камчыбеков. Ак жүзүм кызыл жүзүмдөн айырмаланып, организмдеги темирдин запасын толуктап турат. Ашказан, ичеги карындын иштешин жакшыртып, жүрөк, кан тамыр ооруларынын алдын алат. Кандын курамын жөнгө салып, гемоглобинди жогорулатат. Баш ооруну жана чарчап чалууну басат. Дем алуу жолдоруна пайда берип, өпкөнүн жакшы иштөөсүнө шарт түзөт. Организмдеги шлак токсиндерди тазалайт. Эс тутумду жогорулатат. Жүзүмдүн 80% канттан жана глюкозадан тургандыктан сахар диабети менен ооругандарга пайдаланууга болбойт. Ашказанда жарасы барларга мүмкүн эмес. Ич өткөн убакта жана кариес барларга зыян. Ушуну менен бүгүнкү кыскача ролик аягына чыкты. Кийинки роликтерге чейин оорубай, үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар. Айтмакчы, эгерде каналга каттала элек болсоңуздар катталыңыздар, себеби пайдалуу роликтерди өткөрүп жиберишиңиз толук мүмкүн.